Саламатсыздарбы! Дагы бир Hitachi компаниясынын муздаткычын көрсөтөйүн деп чечтим. Бунун ширинасы эле 85 сантиметр болот, глубинасы 73, высотасы 185. Буну чоң бир квартирага же жер үйгө алса болот. Бул жерде эки эшиктүү эле болуп турат, өзгөртө берсеңер болот өзүнүн эмеси мененчи. Жогору жакта мощностун дагы карап кыла бересиңер. Инверторду кыймылдаткычы менен бул 30-50 пайызга чейин энергосберегающий болуп калат. Өңү, өзү көрүп турганыңыздардай, металлик болуп турат. И үстүндө болсо чоң морозильник, тоңдургуч тарабы и лед, не ледду бул жака сууга суу куюп туруп эле ушул жерден түшүрө бересиздер. Анан түгүнү көрсөтүп турган болсом, түгү дагы аябай чоң. Бул 600, түгү эле 500, жогору жагы 100, ошондо 600 литровый, аябай чоң. Бөлүп төлөө, накталай төлөм деле каралган. Фреш боксу бирөөсү чоң, ортосунда экөө кичинекей болот и полкалары аябай көп. Чоң үй бүлө боло турган болсо, ушуну алып берсеңиздер болот. Японияда неме, японский машиналар менен салыштырганда бул GX 470 десем болот. Hitachi, өзүңүз билгениңиздердей эле, японская фирма. Сборка Таиландда сборка болот и гарантиясы 3 жыл. Бөлүп төлөө, бул жака канча болушун жазып коебуз 6 айга. И даректерибиз Чүй 115 ада и Бакаева 142 дарегинде алып кетсеңиздер болот.